Ассалам алейкум, жаамат, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи Кези каналынын катталуучулары! Ушул кара кашка кенже кулун сатууга чыкты. Бастырчы, нары жака бастыр, жаныбар. Күлүк жылкы экен, жаныбар. Ылдыйга бастыр, нары жака бастырчы, басыктарын көрөйүн. Жаныбардын жүрүшүн көргүлө, туугандар. Кенже кулун экен, түйү Таластан келген экен. Токтоп тур, тарт кичине, токточу, кашказын көрсөтөйүнчү. Кашказы тоголок кашка экен. Баасы жеңил болот экен, туугандар. Баасы 48 000ге коюлуптур. Нары жака бастырчы. Кенже кулун экен, кулун дагы арык экен, байкалып атабы. Кайтар бияка. Кана, куттарын көрөбүз, жеңилин чуркатчы, кана. Эт, жаныбар, кайтар бер, болду. Мына, туугандар, кулун ушул болду. Кайрып токтотчу, буттарын көрсөтүп коеюн, тазалыгын. Буттарында шишиктери жок экен, аңкы буттары дагы таза, жыртылган жерлери жок экен. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы, буюрса. Мына, жаныбардын кашказын жарашканын карагачы, кара экен. Муну багып коюш керек экен только. Баасы айтылды, баасы дагы жеңил болду, туугандар, 48 000. Номерлерин жазып калтырабыз, байланышка чыксаңар болот, туугандар.